Кутмандуу күнүңөр менен, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Биз бул чыгарылышыбызда Toyota Windom'дор, Lexus'тор боюнча маалымат бермекчибиз. Toyota Camry'лер боюнча дагы. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Мына бул машинаны көрөлү. Состояние жакшы экен. Канча болуп атыптыр бул машина? 8.5. 8.5 болуп атабы? Жылы канча мунун? 2000. Ого, салон зор экен ай. Бул канчанчы күзүп? 30-нчу. Toyota? Toyota. Toyota'nın Toyota Camry'nin 30-нчу күзүбү. Болушу канча кыласа экен? 500. Айтыңчы мындай, жакындаштырып айтыңчы. Примерно. А? Жакшы эле түшүп эмеспи? 2002-нчу жылы чыгарылыптыр, 2.4 объем экен. Эми ушунча болуп калды, салонуна бир отуруп коеюн. Таба! YouTube'ка да. Тез Кабар каналынын көрүүчүлөр көрүп атат. 208 000 километр жүрүптүр Toyota. Бирок зор машина. Мына үстү люк ачылат. Чёрный кожный салон. Автомат. Подогрев бар экен. Магнитофон, диск, миск бар жагы түшөт экен. Так, ого, аркасы. Зор экен, а? Запас болгон үчүн түгүндө болобу? Түгүндө. Ачып көрсөтөйүн. Көрсөтүңчү. Азыр, азыр. Так. Сиздер Toyota Camry'ни көрүп атасыздар. Ого, зор экен, а? Таза экен, эч бир жерине бир чийилген жери жок. Баасын дагы бир айтып коюңчу, канча дедиңиз? 8.5 000 доллар. Так, азыр мына эки машинаны тартып көрсөтөбүз сиздерге. Бул Toyota. Канчанчы күзүп? 30-нчу күзүп да? 30. Азыркы биз көрсөткөн эле машинанын эле. Канча машина? Күзүп экен, 30-нчу күзүп. Эң ходовой күзүп эме ушул да? Эл көп минген машина. Бул Кыргызстанга качан келди? 2 ай болду. Так, 2003 жылы чыгарылыптыр, 2.4 объем экен. Телефон номери жазылып турат, чалып сурасаңыздар болот. Канча дедиңиз баасын? 7200 доллар. 7200 доллар экен. Мына мультирул экен. Салон жакшы. Тактап айтканда мындай яркий свет экен салону. Жагымдуу свет. Баклажановый светте. Toyota Camry 2.4. 30-нчу күзүк. Ушуну алсаңыздар болот. 7200 доллар сурап атат. Ал эми ушул жерге кыстырмай катары биздин сатарманыбыз суранып кетти. Lexus 300'dü дагы тартып коелу. Кыстырма катары. Буга чейин Lexus 300'dü көптөр суранды эле. Бул правый руль экен. Правый руль экен. Lexus 300. 3-3 объем, а? 3 объем бу. 3-3 болчу эле го. 3 экен объем. Расход аз экен да. Канча литр жейт? 12 литр жейт экен. Кара түстөгү өтө серьезный свет. Баасын айтып коеюнчу. 9800 кэми бар экен. Кичине түшүп берет экен. Көрүңүздөр, алыңыздар. Телефон номерин мен сиздерге так айтып коеюн. Мынал жерде жазылып турат. Видеону пауза кылыңыздар да ушул номерлер жазып алып чалып сураңыздар. Ошто эле болосузбу? Ошто эле болот экен. Ошто любой күнү чалып сурасаңыздар, жолугушуп баалашып алып мине бересиздер. Так, биз дагы издеп көрөлү. Toyota Windom'дор бар бекен. Эч жака алыстабай туруңуздар. Ал жерде дагы бир Toyota турат. Эки Toyota турат катар. Ошол эки Toyota'ны биз сиздерге тартып көрсөтөлү. Салам алейкум. Кандайсыз? Канча деп атасыз машиналарды экен? Мына урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Toyota Camry'nin 35-нчу күзүбү.
Ak svet takın. Salon. Состояниесы жакшы. Аркасынан көрсөтүп коёюн. 35-чи кузов. Ураса семейный мине турган машина бул. Азыр баасын сурайбыз. Баасын сурайбыз. Бул 35-чи кузовту канча деп атасыз? $8,000. $8,000. А, муну алчы. Муну канча деп атасыз? Бул $7,500 сурап атат экен. Бул канчанчы кузов? 30 а? Бул дагы 35-чи кузов экен. Капа болбойсуздар, мен анча кузовтөрүн жакшы айырмалай албаймын. 2004-чү жылы чыгарылыптыр, 2-4 объём. Расход аз экен бирок. Ушуну алсаңыздар болот. Мен мына жерде Honda Accord'да турат. Honda Accord'ды дагы силерге кыстырма катары көрсөтүп коёюн. Bunu 6,5 dediniz bile. Bu Honda Accord'da $6,500 deyip surap jatat. Uşul Honda Accord'da alsanızlar bolot. Birok öte jakşı maşina. Hazır men telefon nomerlerini sizlerge kürset koyayım. Uşul 3 maşina bir adamdıkı. Honda Accord jana 2 Toyota. Şunu sizler malzerde telefon doğru turat çalıp surap alsanızlar bolot. 0553 55 66 09 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Так, машинанын ээси ушул машинаны өтө мактап атат. 0333 номериндеги Honda Fit Toyota Camry'лерге кыстырма катары Honda Fit'ти дагы кошуп кеткенге туура келип атат. Ак түстөгү Ошский номердеги Honda Fit экен. 2002-чи жылы чыгарылыптыр. 1-3 объём, телефон номери жазылып турат. Пулун айтып коюңуз. 240 000 сурап атыптыр. 240 000. Мына салону дагы дерский экен салону. Алыңыздар, миниңиздер. Так, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, бул эмне машина деп ойлонушуңуздар мүмкүн. Күзүп деле бир. Вообще Honda Elizon. Honda ne? Ben tilim gelmeyi taçot. Elizon. Honda Elizon eken. Elizon. 3 avion, benzin, gaz. 3 avion, benzin, gaz eken. Salondaki bir görevle 2400 yılı çıkarılıptır. 3 avion, telefon numarı yazılıptır. $8,500 sıra atak ya. Kıra yürürken de ha? Ya alıp durup hoş pişkek ya katlasa başlayayım. Mezze olgu da yok. Şey de bu la? Moskova. Moskova'a o. Oho buna. Buna bunlar elektronik eşitleri. Aaa, вообще сонный гене. Чынында анда камера бар. Мына көрдүңүздөрү? Каягында камера бар? Эмеле. Аа, мына да мониторлор бар экен. Э, муну лучше муну алып Россияга катташ керек, же болбосо Бишкекке катташ керек, же болбосо Семейни миниш керек экен. Араны секундасын басып. Өтө жакшы. Elizon экен. Honda. Honda Elizon. Мага жакты ушул машина. Сиздер ушул машинаны алышыңыздарды мен каалайт элем. Эгерде Ош Бишкекке каттаган биздин YouTube көрүүчүлөрүбүз болсо, $8,500 экен. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, сиздер Тез Кабар каналы менен бирге болдуңуздар. Биз Toyota Camry'нин 30-чу кузов, 35-чи кузов, Honda Accord, Honda Fit жана Honda Elizon автоунааларын сиздерге көрсөттүк. Бааларын примерно болжолдуу түрдө биз сиздерге билип бердик. Негизи өзүңүздөр каалагандай баалашып сатып алсаңыздар болот. Бүгүн 29 июль кечки саат 8 күн батып баратат. Күн батып баратат. Сиздер Тез Кабар каналын ар дайым көргөндүгүңүздөр үчүн мен ыраазычылык билдирем жана биздин ар бир видеобузга комментарий жазып класс басып коюңуздар.